Ассалому алейкум, такси жамааты! Комментарийден жөн звонок кылып, таксопаркка катталып атып, аябай көбү сурайт. Көбүнчө Россиядан туруп алып или областтардан туруп алып, Бишкектен сырткары туруп алып, Бишкекке барып канча сом иштесем болот деген суроолор аябай көп келет. Мен силерге могул жерге азыр скриншот коюп, водительдин заработогун көргөзөйүн. 1-ноябрдан 15-ноябрга чейин 262 заказ аткарган, 79 234 сом акча тапкан. Анын комиссиясынан сырткары 63 828 сом калган. Бул Toyota Prius менен иштейт. Общий 118 саат иштеген, 537 сом бир саатына иштеген. Ошондо саатына 537 сомдон туура келиптир иштегени. 262ни 15 күнгө бөлгөндө 17-18 заказдан. То есть бул орточо, средний водительдин заработогу. Бул водитель өзүнүн унаасында жүргөнүнө байланыштуу, плюс унаасы экономичный болгонуна байланыштуу бензинге примерно 15 000 сом кеткенде да 48-50 миң сом акча бир 15 күндүн ичинде иштептир.